Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Ушул, туугандар, астыңыздардағы көрүп турган жерде кашка тай, туугандар, сатууга чыгат экен. Аргын тай экен. Азыр тайды көрсөтөбүз, маалыматты алабыз, туугандар. Бастырчы, Нарбек. Аябай жеңил жылкы экен, туугандар, карагылачы. Чыркырап, кыймыл аракеттери өтө сонун экен тайдын. Аркасы бир буту ак экен, аркаңкы бир буту. Тай, туугандар, аргын тай экен. Астындардын өзүнөн дагы сурап берейин. Өтө куштай экен тай, жаныбар, зардазы бөлөк экен. Нарбек, тай боюнча өзүң бир кыскача маалымат берчи. Тай эми 1 жаш тай, бирок кечке. 1 жаш болуп аткан тай да эми, жашка. Бул кандай, жанагындай каны, сен аргын деп аттың, ошолорду айтчы. Гончак менен аргын деди да, алганмын өзү. Жаныбар, кашкалары өтө сонун түшүптүр. Карагыла, аппакай болуп куюлуп, көкүрөктү кеңдиктерин көргүлө. Туяк буттары, ден соолугу жакшыбы? Ал жагына жооп. Бою канча? Боюн өлчөдүңбү, өлчөбөдүңбү? Боюн өлчөтпөдүм, ушундай кошураак эле. Кошус экен. Жаныбар, эй, жаныбар, зардазы өтө сонун экен. 1,40ка жетип калабы бою? Жетип калат, 1,38 чыгат да. Жаныбар. Туугандар, тайдын турган жери, бастыра берчи, бир көрө берели биз. Тайдын турган жери Аксы району, Кош Төбө айылы. Бияка Кош Төбө деген айылына, туугандар. Ушундай турчу, алды жактарынан көрсөтүп кой, токтоп тура бер. Тайдын алды жактарынан көргүлө. Сыны көрүп турганыңардай жакшы экен, туугандар, тайдын өзү негизи. Азыр, Тынар, бунун баасын канча дейсиң эми? Жакыныраак эле айтат, 95 000. 95 000. Кеми болобу? Кеми болот. 95 000 кеми бар экен. Кыргызстан ичи кандай, жеткизебизби? Жеткизүү бар, Өзбекстан, Тажикстанга чейин жеткизебиз. Коңшу өлкөлөргө дагы жеткизүү бар экен. Кичине узата бастырчы, жибиң узунураак карма. Баазыт. Мына, туугандар, тай ушул болду. Маалыматтарды алдык болушунча. Тайды мына жакшылап көрүңүздөр. Тынарбектин номерин астына калтырабыз. Ушу тайлар жаккан болсо, номерге байланышка чыгасыңар, туугандар.